ит адам баласы да эле болот дегенге ишенесиңерби? Бул жака келген үй бүлөлөрдүн баары бул сөзгө ишенишет, анткени өздөрүнүн иттерин абдан жакшы тарбиялашкан. Кыргызстандагы жыл сайын өткөн иттер көргөзмөсүнө келдик. Жүргүзөлү. Золото Восток аттуу жарманка өтүп жатат. Уюштуруучулар Элита клубу. Клуб 20 жашка толду. Ошондуктан биз бардык келген катышуучуларга жана конокторго бүгүнкү күндө биз менен тосуп жатканына рахматыбызды айтабыз. Бүгүнкү жарманкеге иттердин 42 ар башка тукуму келип отурат. Ар бир итке жакшы көңүл, жакшы тарбия керек. Ошондуктан бизге келип катышып тургула. Көргөзмө Элита кинологиялык клубунун 20 жылдыгына арналган. Ага 150 катышуучу, 42 тукумдун өкүлдөрү катышты. Алардын арасында өзгөчө тукумдар да бар. Мисалы Кытай Чунцин, ошондой эле майор бульдогу. Көргөзмөгө эл аралык кинологиялык федерациясынын курамына кирген 3 кинологиялык клуб катышты. Бардык катышуучулар 11 тукум топторго бөлүнүштү. 30 days later, I'm back on the streets. Got a batch of bomb beach shit I'm trying to eat. Feet to the pavement, money, I'm craving it. What about the bitches, dog? Are you saving them? Биздин итибиздин тукуму Джек Рассел терьер. Бул иттер түлкүгө аңдууга ыңгайлуу. Биздин итибиз бүгүнкү жарманкеге күчүктөрдүн категориясында катышып жатат. Бул жарманкеге экинчи жолу келип отурабыз. Аябай толкунданып жатабыз. Башында бул итти кызыбыз үчүн алып бергенбиз. Аябай каршы болчумун башында. Бирок убакыт өтүп аябай жактырып калдым. Аябай кызыктуу экен итти тарбиялаган. Ушул сыяктуу жарманкелерге катышып аябай көп нерсени үйрөндүм жана итибизге үйрөттүк. Биздин итибиз бүгүнкү ринговка аттуу конкурска катышат. Башкача айтканда, элдин алдына чыгып өзүнүн басканын, кулактарын көтөргөнүн, куйругунун кыймылдаганын көрсөтүп берет. Интересно. Ар бир топтон эң мыкты ит тандалып, алар финалда өз ара күч сынашты. Көргөзмөнүн жеңүүчүсү Тяньшандын кар сыйкыры Джером деп аталган 5 жашар хаски. Бирок ээлери аны жөн эле Норд деп аташат. Тяньшандын кар сыйкыры питомнигинен келген Норд. Баса, бул питомник көргөзмөнүн мыктысы деген наамын алды.